Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат району, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинде мына Мустафа саяпкерден аттын жакшылары чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Саяпкер, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Сандыктагы аттар чыкты буюрса. Бул чыгарылышта ошондо канча, эки ат чыгарабызбы? Биринчи номердегиси мына элдер күткөн кара кашкасы чыгат экен да биринчи номерде. Эми канча жаштагы ат чыгарабыз? Бул багууда окшойт, а мындай эти бар го. Дем алып калды эле. Дам алып калдыбы? Эми куу казыкка эле турду булар. Куу казык эле турабы? Жашынан баштасак, үстүн сай элек. Астын сайдыбы? Астын сайды. Мындай көрсөтүп коелучу. Жаңасы экен да ошондо? Ооба, ошондой болду. 4 жашар. 4 жаш. Мындай тишине түшүнбөгөндөргө. Туяктары таза. Туягы таза. Бул эми теги кандай болду аттын? Теги кора байыр. Кыргыз жылкы элеби? Кыргыз жылкы эле. Бирок атасы Польша деген. Ошентип келген сизге да. Ооба, келген. Сизге качан келип калды эми бул? Бир жыл ашып атат. Бир жыл ашып атат. О, кандай тарбияны бердиңизби? Былтыр берилип бүткөн буга тарбия. Тарбиясы келген буюрса. Уят Үстүнө чыксаң болот. Уят кылбайт. Кудай кааласа. Мындай уят кылчу. Мынакей, көрүп турасыздар өзүңүздөр узундуктарын мына. Дем алып калды эле, көрсөтүп коелу, а? Туруп калдыбы? Ошондой болсо да көрсөтүп коелу, э. Мына чаткаяктарын алдынан, артынан байкаңыздар, туугандар. Накта мына саяпкерден чабандестин аттары чыгып атат Мустафа ажыдан. Мына бастыктарын байкаңыздар өзүңүздөр. Кимдин көңүлүнө жакса эме кыла берет. Тарбияны өзүңүз бердиңизби? Куу казык карап атасыз быйыл. Куу казыкта, ооба. Ат улакка даяр. Суутса эле даяр да. Суут азыр бастыра элексиз. Боюну канча көлчөп алат эми мунун? Бою бир 60ка жетпейт. 60ка жетпей калабы? Жетпейт, ооба. Мындай көчмөл эмени жоон жолпулугу үчүн кичине чоң көрүнөт экен да анда. Чаткаяктары кең эле, ондо коркуп нетпейт. Кандай кирип чыккан эми былтыры даярдап койдум дедиңиз? Артына кирип чыгат, любой. Любой жыйынга кирип чыгат. Торпокто деле жүрдү. Торпок улакта эле. Сынакы кол бала. Ооба. Кайсы жердики эми түбү? Кайсы жерден алып келгенсиз? Бул келген бир саяпкер акадан алганбыз. Сиз дагы бир саяпкерден алгансыз. Келинген. Мындай бастырып тарбиялап. Тарбияны берип үйрөттүңүз. Бастыра бериң эми, мындай көрүп коелу. Мына зардаларын өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Жакса байланышасыздар. Биринчи номердеги атты көрүңүздөр. Лайктан басып коюңуздар саяпкерлерге. Бастыктарын өзүңүздөр. Көп кыйнаштын кереги жок. Барды көрүп турасың. Бир жылдык алыгы мээнет текке кетпесин, а? Кличка койгонсуз буга, койбодуңузбу? Кличканы. Кличка. Дельфин деп койгонбуз. Дельфин. Жөнү. Азыр дем алып койгонго кыйла. Дем алып калыптыр да. Так. Эми дельфиндин баасын канча коебуз? Дельфиндин баасын эми сатылган кылып эле. Так. Так. Сен азыр дем алып калыш дейт. Фотографтарын тарттым. Эми баасында калды сөздүн баардыгы. Ооба. Кылайлы. 4700 коелу. 4700 доллар. Колду кармап сурай берет. Ага, иншалла. Мына Мына жылкы негизи. Биринчи номердеги мына жылкыны көрдүңүздөр, дельфинди тандап ала бересиздер. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, мына экинчи номерде өзүңүздөр көрүп турган данчак чыгат экен. Тавролору менен бренд тавролору бар экен. Конзаводтуку бул, ажеке? Конзавод. Конзавод. Красавчик экен жаныбар, а? Мунун жашыны кандай дедиңиз эми? 21. 21 жашы, 6-ай. Ошондо июнда туулган экен да, 6-ай, 21-жыл. Стереотипный данчак дедиңиз, э? Мында бастырыңчы, мына тавролору менен экен данчакты көрүңүздөр, туугандар. Мына бул минилип үйрөткөнсүз, тарбияны бергенсизби? Быштысын эле бышырып койгонсуз. Кабактары өтө күчтүү экен. Кличка эмне деп койдум дедиңиз? Золотой. Золотой, туяктары таза. Таза, ооба. Эми көрүүчүлөргө кичине минип көрсөтөбүз, а? Ооба. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, туугандар, эми сиздерге минип дагы көрсөтүп берсем. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, эми саяпкер мына жетелеп минип, жайдак дегендерге мына сиздерди видео суроо ачуу кылып туруп тартып койду да. Баягы сурагандар видеосун жайдак жөнөт, тартып жөнөт, буту колун өзүн тарт дегендерге мына пайпагам такпапсыз аттарга. Эч нерсе кылбадым. Сразу ушу турушта мына жайдак дагы эки положениеде. Булар. Золотой деп койдуңуз. Быштысын деле бышырып койдум дедиңиз, бул Туяктары сүрүлүп салып берипсиз, э? Сүрдүр, э. Тепселетип берипсиз, э? Такага туруштары кандай анан? Мүнөзү кандай? Корс мүнөзү. Азмат. Мүнөзү корс мүнөз. Канчактар ушундай болуп калат. Оозу катуу эмеспи жаныбардын? Боюну канчага өлчөп алат дедиңиз? 65 өлчөп алат. 65ке. Кудай кааласа, аттарга тарбияны бергенсиз. Ооба. Баягында айтмакчы, коңшуга сатсаңыз да уят кылбайт аттар буюрса. Кол бала да тарбияны алды. Золотой деп койдум дедиңиз. Бул дагы азыр куугазык турабы? Кубазыкта. Куугазык деле турат. Жаңы турат, эми азыр чаап кылып айлы коелу. Туяктары эми тоок азыр. Бир жылдык мээнеттен, э? Мындай түшүнгөнгө. Түшүнгөн адам өзүндө. Мына секин бастырыңчы эми үстүлөрүнү. Үстүлөрү кандай? Үстүлөрү жакшы, өзүндө былай, узун тоок азыр. Мына үстүлөрүн, шаткаяктарын көрүңүздөр эми. Золотойдун дагы баасыны сурайлы. Саяпкердин золотойдун баасы. Канча коесуз эми, бунун баасын айтың? Бунун баасын эми сата турган кылып эле мындай аттарды айтып атат адамдар. Келгениңизге, келген мээнетиңизге карап туруп айтыңчы эми бир. Буга эми эле бир жылча болоюн деп калды. Тарбиялап койдум. Былтыр ошо палбан балдардан алганбыз. Палбандардан келген. Мына машинага келип коеюн, а. Мына машинадагы өтүп кетти, туугандар. Баасын айтың эми, ажеке. Баасын 5200 эле коелу. 5200. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот. Иншалла болот. Доставкалар болот. Болот. Мына видео жайдак, пайпагы жок. Болгонду болгондой чыгарып койдуңуз. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? Баягы Билайн. Мына экранда көрүп турган +996 773 менен 78 75 05 номери менен мына байланыша бересиздер, туугандар. Мына саяпкердин аттарын тандап алыңыздар.